Ар бир тойдо бир мырза, бир айым кылып чыгарсаң, мырзалар добрый лык кылып, айымдарга берип коет. Лучше ар бир үй бүлө утсун, өзүнүн жанына калсын. Азыр, меймандар, сиздер байкап туруңуздар. Жеңелер, мына жерде бир катар болуп тизилип калыңыздар, мырзалар, мен менен кеттик, жүрүңүздөр. Так, жигиттер, служба кылганбызбы? Мырзалар, служба кылганбыз, э? Жаштарга кылбаган. Эми команданы угабыз. Түздөнгүлө, түз тургула, колдорду түшүргүлө, буттарды жыйнагыла, оңго. 30 жыл жашап, оң сол каякта экенин билбей калыптырбыз. Эки оң, оңго бурулгула, оңго. Команданы угабыз. Түздөнөбүз, түз турабыз, оңго. Эми конкурстун шартын түшүндүрөйүн. Урматтуу мырзалар, мен азыр бул тараптан жубайларыңыздарга, жеңелериме микрофон берем. Жеңелер микрофонду сунганымда «жаным» деген сөздү айтат. Эгерде «жаным» деп айткан сөз кимдин аялынын үнүнө таандык жана кимдин аялына таандык болсо, ошол гана мырза бери бурулгула. Эгерде адашып башка бирөөнүн аялынын үнүнө бурулуп алсаңар, не дай бог, бүгүн үйдө жатпайсыңар, айтып коеюн. Ошон үчүн өзүңөргө толук ишенсеңер, ушул менин аялымдын үнү жана бүгүн точно үйдө жатам десеңер гана бери бурулгула. А то адашып бурулуп алсаңар, раңыңар бозоруп кетет, айтып коеюн. Эми, жеңелер, сиздерге мен микрофон сунам, «жаным» деген сөздү айтасыздар. Алтыным, шакарым, күчүгүм деген парольдорду айтпайсыздар, только «жанымды» айтасыздар. Сиздер «жаным» дегенде бул тараптан шептер бурулбай койсо, кайра кайра «жаным» дей берсеңер, карабай койсо, значит, олордун бирөөлөрү бар. Короче, эми тынчтыкты сактайбыз. Мырзалардын жанында отурган эжелер, агалар, эч ким эч нерсе айтпасын. Пусть өзүнүн аялынын үнүнөн таанып, таап алсын. Эч ким айтпаңыздар. Ким айтса, Шрек деп айтып коебуз. Ошон үчүн эч ким унчукпасын, айтпаңыздар, кызык болот. Айтып койсоңуздар, кызыгы кетип калат. Күйөө балабыз, өзүңүз баш болуп айтпаңыз. Конкурс башталды, кеттик. Ким тааныйт болду экен? Жаным. Сеники деп түрткүлөп атат ана жерден ушундай. Жаным. Что-то не похож, да? Окшобой атабы? Кийинки жеңем, айттырам, кеттик. Жаным. Сурап атат го. Айтпасын, эч ким айтпасын, конкурстун кызыгы кетип калат. Карабагыла, өзүңөргө ишенсеңер, бери бурулгула. Э, тага, карабаң, алдына карап туруң. Кийинкиси, угабыз. Э, эркектер, угабыз. Жаным. Тага, нары караң дейм, азыр конкурстан четтетип коем. Жеңе, бул жакшы айтканыңызга көнбөй атат. Жанагы жиниңиз келгендегидей кылып айтың да, жиниңизди келтирип. Жаным. Эй, жаны. Что-то, жеңелер, эч ким карабайт го сиздерди. Жаным. Тага, эмне болду? О, аялдар каяктан билсин жеңемдин үнүн? Окшош экен, жаштыгын эстеп кеттиңиз да. Москвада жүрөм дейт. Телефон менен болсо дагы айтыш керек болчу «жаным» деп. Бир зонтик алып келебиз. Шептики ким? Кимге караштуу шеп? Күлгөндөн башка айлаңыз жок. Күнөө шепте эмес, күнөө өзүңүздө. Эмнеге шепти «жаным» деп айтпайсың? Анан ушундай болот. Айтыш керек да сизди. Эмнеге айтпайт «жаным» деп? «Жаным» деш керек. Ооба да, айтыш керек, күнүнө айтыш керек, күнүнө 90 жолу айтыш керек. Так, алтөөнө уже кичине давление пайда болду, бирөө атылды. Кийинкилер, угабыз. Меймандар, бир аз тынчтыкты сактаңыздар, угабыз. Кийинкиси. Жаным. Жок, катуураак айтсаңыз, катуу эле. Жаным. Жаны. Что-то не похож, да? Жакшылап уккула. Жаным. Дагы бир шанс берем. Жаным. Жаным. Жаны. Ой, мойнуңузун. Что-то лабораториялар өтө катуу иштейт окшойт, а буларда. Угабыз. Жаным. Жаны. Повод бербей турат го, эмне эмес. Жеңем сурап атат, макул, дагы бир жолу айтып коеюнчу. Айтыңчы. Жаным. Не болду? Не болду, ага? Не болду? Катын чакырдат дейт. Катыныңыз бая чакырган. Термуз да утюг. Бул утюг коллективге болсун. Эжеке, мына жерден өкүл ата өкүлүнүн атынан акчалай белек дагы болсун. Кол чаап коюңуздар. Оке. Сигарет чегесизби, чекпейсизби? Сигарет чеккениңизде жакшы болот эле, кетип калышыңыз керек эле да сигарет чеккени. Тынчыраак отурат элеңиз. Так, бешөө калды. Кудалар, айтпай туруңуздар, эч ким айтпасын. Кийинкиси, кеттик. Жаным. Жаным. Так, карабады. Өзүнөн көрсүн. Ошол белекти беребиз. Жана өкүл ата өкүлүнүн атынан акчалай берейик. Өзүңүз секин каратып алыңыз, а? Анан жеңесизден сураныч, проблеманы нол жерде эмес, Шералыга барганда чечишиңиздер, а, сураныч. Конкурска чыкпагандай отура бериңиздер. Төртөө калды. Эң кызыгы 2 жылдык менен 4 жылдыктар жаман кызык болуп атат мага. 4 жыл менен 6 жыл. Угабыз. Жаным. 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 Не болду? Не болду? Хабиб бойдон уткандай эле мынантип калды. Менин катыным эмеспи же точно? Нары карап тур. Не анан кайра-кайра эле нары карап буруласыз? А? Точно? Ишенесиз? Ишенем дейт. Так, Тифаль алып кел. Туура тапты, бир кол чаап коюңуздар. Так. Эми үчөө калды. Угабыз. Жаным. Жаным. О, агам да үйрөнүп алды, колду минтет го. Сиздикиби? Онда алып кетиң, ага. Приз болсун, кол чаап тосуп алыңыздар. Угабыз. Жаным. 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 Тилекке каршы кудаларга ушул фенди бергин, фен бер, фен. Мынау фен. Капа болбойсуң эми, артык айдылуу болсун. Кудалар, кол чаап коюңуздар. Дары конкурс бүтө элек, угабыз. Жаным, жаным, жаным. Жаным. Сиздикиби? Точно өзүңүзгө ишенесиз? Ишенем дейт. Басым азыр ишендирет, аса ишендирет. Коркуп келмей атат анан, өзү да ишенет. Бас, взгляд, взглядты көрдүңүзбү? Уже взглядтан түшүндүңүзбү эмне болгонун?